Кыргыз Республикасынын премьер министринин милдетин аткаруучу, биринчи вице премьер министр Артем Новиков Фергана шаарында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чек арага чектеш облустарынын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн жана Өзбекстан Республикасынын чек ара аймактарынын акимдеринин кеңешинин үчүнчү жыйынына катышууда. Кеңешмеге кыргыз тараптан Кыргыз Республикасынын Өзбекстан Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Ибрагим Жунусов, Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министри Тилек Токтогазиев, Кыргыз Республикасынын транспорт жана жолдор министри Бакыт Бердалиев, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Жалал Абад, Баткен жана Ош облустарындагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү Абсатар Сыргабаев, Жаныбек Жалалов жана Жарасул Абдыраимов, ошондой эле Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министринин орун басары Нурлан Ниязалиев жана Кыргыз Республикасынын экономика министринин орун басары Султан Ахматов катышты. Жыйын жүрүшүндө эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери, чек ара көйгөйү жана эки тараптуу мамилелердин бардык спектрин мындан ары активдештирүү маселелери талкууланууда.